Салам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Эфирде кайрадан Бишкек кабар алып баруусу. Бүгүн биз сиздерге экинчи чыгарылышыбызды улантабыз. Бүгүн 2019-жылдын 27-июлу, погода дагы өтө ачык маанайда тартуулап жаткан учуру, 27-28 градус болуп жатат. Биз сиздерге базардын ичиндеги аралаш унааларды көрсөтөбүз. Audi S4 унаасы, жылы 93, объем 2 инжектор, коробкасы механика, шаар ичинде 9-10 расход кылат деп жазыптыр. 180 миң сом. 0708 33 48 00. Мындан кийин Volkswagen Passat B3, жылы 90, жылы 88 экен, объем 1.8, варианттар бар экен, алмаштырып көрсөңүздөр болот. Коробкасы механика, 140 миң сом. 0708 33 48 00. Volkswagen Golf 3, жылы 93, объем 1.6 моно, без вложений дейт, 7-8 расход кылат деп жазыптыр. Калган маалыматы толук жазылып атыр. Анда биз бул жагындагы S4-ни көрсөтөбүз. Объем 2.3, жылы 92, 130 миң сом. 0775 09 09 26. Volkswagen Vento, 130 миң сом. 0505 46 46 66. Калган маалымат жазылып атыр. Toyota Carina, жылы 98, объем 1.6, 175 миң сом. Долларга эсептегенде 2500 доллар. 0706 28 19 96. Ford Mondeo, жылы 2002, объем 1.8, газ, бензин, механика, жүзүнө 7-8 расход кылат деп жазыптыр. Кошумча маалымат, абалы өтө жакшы дейт, без вложения. 2400 доллар. 0551 70 78 75 деген номерге чалыңыздар. Audi A6, жылы 98, объем 2.4, расход жүзүнө 10 литр деп жазыптыр. Тилекке каршы, бул унаанын баасы жазылбаптыр. 0559 65 78 70. Mercedes Vito, жылы 2003, объем 2.2 дизель турбо, коробка автомат, 222 миң пробег жүргөн, 5200 доллар. 0705 10 70 70 деген номерге чалыңыздар. Муссо, жылы 94, объем толук жазылбаптыр, балким 3, балким 2.5 деп жазылган болушу мүмкүн. Сиздер толук маалыматты номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. 2200 доллар. 0702 14 46 46. Трансплантер 2, жылы 89, механика, 2 объем, расход жүзүнө 8-9, 130 миң сом. 0555 999 779 деп чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Гольф 3, жылы 95, 1.8 автомат, 2500 доллар. 0556 12 85 24. Passat B3, жылы 91, 2 объем инжектор, механика, 358 пробег, срочно, 145 миң сом. 0700 32 34 34. Ушул Passat мага дагы бир аз жаккандай болду, ошондуктан мен толук түрдө артындагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Срочно дагы деп жазыптыр. Гольф 3 универсал, жылы 95, 1.8 объем, 165 миң сом. 0708 85 04 02. B3 универсал, жылы 93, 1.8 моно, электропакет, центральный замок дейт, 185 миң сом. 0550 53 36 37. Гольф 4 универсал, автомат, жылы 99, 205 пробег жүргөн, объем 1.6, 3800 доллар, коробка автомат. 0554 60 06 48. Passat B3, жылы 92, 2 объем инжектор. 110 000 сом, 0555 92 14 24. Гольф 3, жылы 97, объем 2, инжектор, 3600 доллар, 0555 91 07 61. Ушул Гольф 3 унаасы дагы мага жакты. Сиздерге сунуштайм. Жакшы Гольф 3 издеген болсоңуздар, көрүңүздөр. Кооз, жакшы бир көзгө жагымдуу болгон титан дискаларда турат. Жылы 94, объем 1.6, 125 000 сом, 0706 89 02 89. H6, жылы 94, 2.6 объем, механика, 3100 доллар, 0718 35 34. Volkswagen Vento, жылы 95, 2 объем, 130 000 сом, 0755 55 08 08. B4 универсал, жылы 94, объем 1.8, срочно, 140 000 сом, 0509 13 44 82. Nissan Almera Tini унаасы, жылы 90, жылы 2003 экен, объем 1.8, 3400 доллар. Эскерте кетсек, бул унаада газ дагы коюлуптур. 0554 27 64 50. Mercedes-Benz, жылы 95, 1.8, 3500 доллар, 0709 70 60 65. Mercedes-Benz, жылы 98, 3.2 объем, коробка автомат, расход жүзүнө 8-12 расход кылып жазыптыр. Абалы өтө жакшы десек болот болчу да экен. 4500 доллар сурап жатам дейт. 0705 82 40 33. Алшас универсал, жылы 95, 2.6 объем, 3700 доллар, 0500 92 49 73. Жылы 99, 1.8 объем, А4, 180 000 сом. Көрүп турасыздар. 0551 58 59 46 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Passat B5, жылы 97, объем 1.8, 2500 доллар, 0755 50 45 37 деген номерге чалыңыздар. Седан Audi 100, жылы 90, объем толук жазылбаптыр, балким 1.8, балким 2, 120 000 сом сурап атам дейт. 0755 45 75 26 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Mercedes Ешка старший экен, жылы 90, объем 3, 5 ступка деп жазыптыр. А, 2 объем экен, кечиресиздер, 2 объем, бензин деп жазыптыр. 2700 доллар, 0755 45 75 26 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Daihatsu Sirion, жылы 2002, объем 1, 2800 доллар, 210 000 пробег жүрүптүр. 0555 07 89 99 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз кийинки чыгарылышты көрсөтүп беребиз.